Колдойбуз. Рахмат, урматтуу жамаат, урматтуу калың журт. Мына бүгүн 2009-жылкы Ош областынын чыган жигиттери биздин айылыбызга аябай чоң көмөк көрсөтүп отурат. Анткени биздин инимиз Чынарбекке үй салып берип отурат. Жана ошо 2009-жылкы жигиттерибиз мына бүгүн улак берип отурат. Улактан кийин тобу бар, тобунан кийин футбол бар экен. Мына ар дайым ат үстүндө, ат жалында ойноп күлүп жүрө бергиле. Ишиңер ийгиликтүү болсун. Үй бүлөңөр менен, ата энеңер менен ар дайым тынччылык болсун биздин заманда. Рахмат силерге, жигиттер, а. Ушу биздин айылга куш келипсиңер. Ар дайым эл журтка ушундай жардамыңар тийип, кыргыздын чыган жигиттеринен болуп жүргүлө. Рахмат, 2009 жигиттер. Биз сөздө красавчик агабыз 2009-жылкы бүтүрүүчүлөрдүн Ош областынын жети районунун атынан биз сөздү Кыраш агабызга беребиз. Ассалому алейкум, урматтуу достор. Мына жети район биригип, Ош областынын атынан жакшы бир иш чара баштадык эле. Ошо иш чара бүтүп, мына досубузга, Чынарбек досубузга үй салып, анан ошого эле кичине катмы кылып, кан чыгарып, достор менен биригип, кичине улак берип, анан волейбол, футбол оюндарын өткөрүп, мына достугубузду дагы биримдигин билдирип, баарыбызга ушу мотивация болсун деп, башка райондорго дагы мындай эстафеталар бар. Мындан кийин район Алай районуна өткөрүп беребиз, кудай кааласа. Ошо баардык райондордон топтолуп, анан ушундай бир иш чараларды баштап атабыз. Ошо мына Өзгөндүн достордун полный салымдары чоң, чоң иш чара билинбегени менен. Ушу досторубуз бар экен, биримдикте экенбиз, үлгү бололу деп жаштарга ушу жакшы иш чараны баштадык. 2009-жылкы бүтүрүүчү жигиттер, агалар, сиздер огоньсуздар, сиздер крашсыздар!